Но шунтип екінші сатыздың башында дағы бізге Совсон болған жаңы-жаңылықтары менен музыкалды қонағыңыз келіп қалды. Бұл талант алтмышқа қош келіпсіз. Құтмантан, жақшы, рахмат. Кіргенділі көрдіңіздер да. Ауа, ұйқымыз қанып тұр. Алтмышқаға дейшім келеді отта, алтмыш бағы қа дегенділі инстаграм ойға келеді өретті. Алтмышты кейін 70-80 қыл үшін кеті өресіп бе? Таттауышыңызға жараша. Жоқ, өзім тауын бойыншалы қалады. Сіз айтыққанда әлі ұршылардағы алтмышқа болып жаңы инстаграм болдықтың. Алтмышқа болғанда әлі сөзсіз түрде біздің ба инім өкөзі топ болып жүрген кезде алтмышқа да біздің сүреті шығарып қойып үшін тамашаға салып жа алтмышқа болдық деп. Аңсығардай. Демек, бұға шейін болған, ә? Болған, бұға шейін болған. Речі месе кейсіз. Расылай бай, тамашылайын деділе. Беш болыңыз бек болсын. Алға челі ұшындан баштайын че қызды олсыз, 40 жылқыңыз деп қойчы өле, құтты болсын. Рахмаға чоң, рахмаға сүйлеперіңіз жаңалықтардан назыр үйде олатасыз, әміне қолатасыз? Жаңыл айт өткінде, бұйылқы жылда үй бөлімі көрек көңіл бұру ұтам, сөйбе 2 жыл, 3 жылдан бері шығармашылықта қату іште, бұй бөлімі тақыр көңіл бұрбай, ақыр күндер ұшыл бұйыл 2019. Бұсымында дегенделі, януар айынан бастау өлі ұшыл үй бөлім мәлі олып, дамашын өліп қалымда, жаңы Гөн тілек алдым, сұртқа шықын келбей қалды. Ошы студиядан дағы біздің кесіптештер, достор шалат, келбей қалдыңыз, көрінбей қалдыңыз. Бұқалын кетшелі Амир Асқаров шалып, сағынып қалдым сізді, келбей іспе, іштебе елі өліп. Азыр бұйырса, шы март айында үй бүлімі арнап қойын, анан кейін, ұдай мұрса кейін қайырдан баштап. Шығармашылыққа толық баш отымен келесім, бұйырсам. Бір қошу ғарабай, ақырқы уақытта жаңын шығарған ұрларыңыз, жаңа шығармаларыңыз жөнді айтып бірбейсіз бі? Бұлтыр 2018 жылы, октябр айында концерт қойған дошымды көптігін жаңы ұрларды іштеп шыққамын, ескі ұрларды да жаңыланты іштеп шыққамын. Ошол ұрларды концертімді ғанырдадым, бірок радиоларға эфирлерге тақыр берген жоқпын. Мына биылғы жылдың несімен бұйырса, ошол ұрларымды, былтыр ұрларымды биыл жаңғырдып беремін. Азы бұйырса дағы біраз дайын ошол ескі ұрларды дағы бір еске салал деп. Жаңа әлі, әміне өзің ұрларың жоқ па деп көптік комментарийлер жасып қатты. Әмінеге өзім ұрларында бар, бұйырса өзім ұрларында шығарамын жарық түйінеге. Ан үстінен мен өзіме көңіліме жақын, анан жақшы өрген ұрларымды көбірек бірінші елге жеткірейінші, ескі ұрларды еске салайыншы деген ойменен. Дағы бір жолы бір Бекбөрбиевтің Селкинчек деген жақшы бір шығармасы бар 90 жылға жазылған. Құшаларында іштеп шықтым, аз бұйырса ұшын біраз айналап берем. Жаңы дуэт жаздыру пландарда бар ба? Андан кейін дағы шығы... Барақшайды, барақшайды. Жоқ, бір-екі шығармаларды іштеп шықтым, Мере жүрек деген ұрды ұлдап шыққандан кейін. Ошол үлде елдер айт отады, достарым айтады, ұшыл ұрды да ая мен ұрдасаң болып ойды. Қай сұрдыр да байын, ая мен ұрдасаң болып мақ деп көбі айтады. Жа ая өзінші жалғыз ұрдаса, талант мен ұрдасаң болып мақ деп. Ұжо елдер көніп қалып тұрды, бізге тандемін болды. Біздің тандемін көніп қалған екен, аз ойлаңыз тұрды аз. Бұйырса, бәлкім ұрдап қаларбыз, бірақ азыр айтыш қиын болып ойды. Сізді инстаграм барақшаңыздан комментарийді оқып қалған өшір болғанда, Алексей Чумаковқа оқшош деп, че болыр ше деп, ұшындай сөздер болды өле сіз өзіңіздің барақшаңыздан? Алексей Чумаковқа оқшош тұрғандар болды, көлі жол айтып тұршат, бірақ көлінше мені бірінші жана Бакимбарды қойып жүрген кезде ошол алтымышқа деп жаға шыққан Ақтай Несебаевқа оқшоштырып жүрші. Азыр болса өктем Сапарұлға оқшоштыршады. Мен сахнада жүрсем бе, же болса көшеде баратсам өктем Сапарұлы дейді. Өктемде болса талант алтымышқа деп өкөзді алмаштырып өреткен ошоға қарата өкөзді мындай өктемді өктемді таланттай көрсін деп өкөзді жақында әлі дуэт жазып ырдап шықтық. Өктем мырза да келіп арызданып кеткен. Ошол жөнді айтты. Көбінше көзді алмастырып өшетті. Оқшаштыршат көпшілігі. Мұны айтқан себебі, бәлкім конкурстарға елер алық қатышып қалған өшірлер болу дегендер сұрауын ұзат отқанды? Шын айтқанда ойлоның көрес. Бастайына ойлоның мүлі жүрем. Егерде конкурстар бізге лайықты конкурстар болса, әлбетті қаршылық көрсетпем. Евровидение бар көрбейсі бе? Қаракет қылыш керек қаға, бұйырса, бұйырса. Ай-ай жекесмен. Дуэтменем, герчі гүлім маға деп, бұйырсмен. Біз мұна бүгін жаштар күні деген теманы алқағында сүлешіп жатауыз. Негізе дүні жүзіндегі көпшілік өлкілерді бүгін ұшыл майрам-майрам болады екен. Сіз азырқы ұчырдағы талант алтмышқа менен 10 жыл мұрынқу талант алтмышқаның айырманшылығын айтып берсеңіз?
Биринчи айырмачылыгы мындай толук эмес болчумун. Ал жылдары апарык жигитлем. 10 жылдан бери көп өзгөрүүлөр болду. Үй бүлөлүү болдум, бала чакалуу болдум. 10 жыл мурун деген сиз айткандай жапчаш, бойдок кез, жана көз алдында бир от күйүп тургандай, жалын отун күйүп турган бир жигит элем. Азыркы салыштырмалуу. 10 жыл мурун ошол эмне менен алектенчиңиз? Эмне кылчыңыз? Бир эстеп көрүңүзчү. Чын айтканда 10 жыл мурун мен кабак ресторандарда көп ырдап иштеп калдым. Анда түнү менен таң аткы чейин ырдап, кафе ресторандарда күндүзү уктап. Ошондой ырчылык менен. Ооба, ошондой ырчылык менен алек болчумун. Азыр ойлонуп көрсөм, кайгы жок. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Бирок ошондого көздөгөн максаттарыңызга жеттиңизби азыр? Сөзсүз түрдө жеттим. Өзүңүз менен канаттанасызбы? Албетте, себеби ошол жылдары мен ушинтип сахнага чыгып, атаңдын атын өчүрбөй, атанын ырларын ырдоо деп ушундай максат койчумун. Азыр Кудайга шүгүр, өзүм максатыма жетип ошол жаштык кезде бир өкүнүчтүү бир кейип калган, ушул жерде оңдосом болмок экен деген бир жер барбы? Көп адашасың да жаштык кезде. Бар, бир айтпай эле коеюнчу ошону. Жок, эми балким бир жакшы тараптар. Жакшы тараптардынбы? Ушун бир мушундай кылып койсом балким башкача болмок беле деген бир ойлор. Ушул чыгармачылык боюнча эле айтып бербейинби? 60 катоо негизделип бизде ырчы кыздар бар болчу, салчыкларыбыз, ошолор алмашып берип ошондой эле ойлонуп койдум да, эмнеге кыздар менен эле ырдадым? Себеби алар менен бир туугандарым эмес болчу, жөн эле кафе ресторанда ырдап жүрүп кесиптештерибиз болчу. Анан ушул Самат экөөбүз эле ошондой эле чыксак болмок деп, себеби бир кызыбыз кеткенден кийин бир бутубуз кесилгендей болуп, бир колубуз кетип калып, ырдай албай калып тирүү болорубузчу. Чакыруулар көп болду, бирок көптөгөн чакыруулуу жерлерден калып калдык. Самат экөөбүз бир кыз жок, ырдай албай калдык. Чогуу албай калдым. Чогуу болбой, топ деген негизи эле кыйын да. Ошондо экинчи кызды алганда да ал дагы турмушка чыгып кетип ырдабай жатып эле. Анан ошондон кийин көбүрөөк артка кетип калдык да, чынын айткандачы. Ошондо өкүндүм, эмнеге кыз менен ырдадым. Андан көрө андан кийин уже Самат экөөбүз дуэт жазып койдук, ошолорду ремикс вариант кылып. Сүйүү арманы жасагынам, сени сагынам. Азыр ошону ойлонбосом көп деле ойлонбойм. Канча убакыт өттү андан бери? 2005-жылдан бери элестетиңиз, канча? 14 жыл болду. Бүгүн демек башка бир Самат ой кимди сизди сизди таалпай экен көрүп калмак экенбиз да. Ооба. Түшүнүктүү. Жаштар күнү дегенде сөзсүз түрдө активисттерди дагы ойлойбуз да. Ушундай бир кыймыл аракеттериңиз барбы эле сиздин? Мектепте белким башка бир жакта жүргөндө? Сөзсүз түрдө мен уюштуруу жагынан аябай ушул мектепте окуп жүргөндө эле кызыгып, аракеттенип, келгиле ырдайбыз, келгиле мындай актер актриса кылып активисткалык күчтүү болчу, чынын айтканда азыр ойлонуп көрсөмчү. Көптөгөн конкурстардын лауреаты болгонубуз, мектеп эми болгондо окуучулук кезибизди эстеп көрсөм болгон ал күндөр дагы. Дагы бир мындай суроо бергим келип турат, Талант аке, эң алгачкы сахнаңызды эстеп көрүңүзчү. Профессионалдуу болсун, мейли профессионалдуу болбосун, ошондогу сезимдерге кайтып келели. Мектепте беле же садикте беле билбейм. Мектепте эмес, биринчи жолу сахнага чыкканымда мен Ош облусунда Алай Гүлчө деген шаарчада биринчи жолу сахнага чыккам. Анда мектеп окуучу болчумун, 8-9 класс белем. Анда ал учурда Жанышбайыш тобу деп күркүрөө учурат ушундай эме болчу да. Жанышбайыш байкелер менен Оштон кезигип калып, мен өзүм Бишкекте окуп, анан каникул учурунда Ошко барып калып, ошондо Жанышбайыш байкелер менен бир мектепте окугам да, Мукаш Абдыраевде. Анан мени көрүп калышып, ооба, мен как раз бала издеп атым эле, Ямаха турганга жигит керек болуп атат, жүр биз менен өзүм ойнойм. Ал учурда эми фонограмма болчу да, каякта мен ойнойм, ал ырларын угуп жүрөм, бирок ойной албайсың да. Анан жүр биз ошол учурда ойночу экен деп атат. Жок, ошол учурда ойнойм, бирок эми сахнага чыкканда фонограмма менен болуп жүргөндө анан жүр биз менен кет. Баягы баскылап турганга киши керек. Жөн эле кукласың да, сахнага чыгасың, кукла болуп Ямаха ойноп турасың. Жанышбайыш байкелер менен анан Гүлчөгө биринчи жолу барып сахнага ошондо биринчи жолу чыктым да. Анан концерт башталды, элди карасам ошончолук эл көп. Ошондо мен ощущениям азыркы күнгө чейин эстейм, ошол күн биринчи жолу сахнага чыкканда прям Ямаханын жөн эле клавишаны ойнобосоң деле жөн эле кат мындай кукла болуп эле жөн монтип эле туруп бергем да, до конца концерттин башынан аягына чейин монтип элечи. Анан тааныштырганга келгенде бул биздин инибиз болот,
ушундай-ушундай ыршынын баласы десе, элдер кол чапса, мен аларды көрүп алып шок болуп, титиреп кадимкидей. Ал күндөрдү унутпайм. Ошондо сизди көрүп жаткан эл канча болду экен? Канча эл отурду болду экен да? Болжолдуу түрдө айтканда. Эгерде калып сүйлөсөм, ошол клубта же дом культурада болсо 200-300 адам болот. Ага. Ал эми азыр болсо спорт ордосунда концертте канча адам отурат, э? Алардын алдында жөн эле сүрдөгөн деген мээде эч кандай ой жок, э? Андай ой жок. Эркинсиз азыр өзүңүз. Демек ошол сезимди ошол күндө сиз өзүңүздү сахнадан элестете алам деген сезим пайда болду деп түшүнөрсөк болобу? Же ага чейин эле бар беле? Ушул күнгө чейин айтам, жанышпайыш байкелер мен устаттарым, ушул агайлар менен ошолордун артынан мен сахнага элементарно ошол жылдары штекер деп коет, азыркы музыкальный аппаратурада колонкалардын жанагы штекерлер үзүлүп калса, зымдар үзүлүп калса, ошолорду паэт эткен жанышпай үйрөтсө, а сахнада кантип өзүң алып жүрүү, элементарно ошо алып баруучу кылып, оператор кылып, ошолордун баарын администратор кылып, афиша чаптап, ошолордун баарын мен гастролдоп жүрүп ошолормен. Ошондон кийин мен үйгө да барбай, мектептен качып, мен гастролдойм, жанышпайыш байкелер менен чогуу жүрөм деп качып жүрүп ушул күнгө келип, өзүнчө өз алдынча чыктым да. Сахнага ошол кабактарга иштегенде дагы жанышпайке аркылуу келип кабактар иштеп калдым. Ошол жылдар эстесем, ушул күнгө чейин мен ыраазычылыгымды айтып келем жанышпайыш байкелерге. Түрткү болгон устаттарым. Ал эми бүгүн бизге кайсыларыңызды алып келдиңиз? Жаңы эле башында айтып өттүм, Бекбоорбиевдин Селкин Чек деген бир жакшы чыгармасы бар. Ошол ырды жакшы көрчүмүн. Ырдаганга чейин сурооңду бербесем болбосо, устаттар деп калдыңыз, шакирттер тууралуу айтып бериңизчи. Шакирттер меники ушул күнгө чейин азыр санап көрсөм 10 ашык шакиртим бар. Ошол эле кабак ресторанда ырдатып жүрдүм. Азырынча өз алдымча ырдап чыгып атат. Эми алар өздөрүнүн оозу менен айтса анан кийин. Бирок мен могу баланы тарбияладым деп азыр атын атабай эле коем. Жок, сиз баягы айтып атасыздар, ушундай устаттарым бар болсо депчи, ушундай кубаныч менен айтып атасыздар. Ошо мен айткандай, мен дагы окуучуларым бар, ошолор өздөрү айтар деп. Анда ийгилик сизге, биздин сахнабызга өтүп бериңиз. Бүгүн бизде конокто өзгөчө үнү менен айырмаланган десек болот, талант 60К болду. Анда эмесе биз ырнада азыр көңүлүбүздү буралы. Ооба, туура айтасың. Талант мырза айткандай, ар бир бул дүйнөгө жаралган инсандын сөзсүз түрдө бир жумушту аткарууда же болбосо бир жолду баштоодо күбөлөр, жардамчылар, устаттар болот эмеспи? Да, ошолорго рахмат айтып коюу дагы сөзсүз түрдө чоң парыз болуш керек. Ал эми келиңиздер, жакшы бир чыгармага көңүл буралы. Асманда толгон ай, ак булут учачай, айгайлап көк дайра, ал туура туктабай, булуккан арманды булбулду биз укпай, эрчиши басабыз, экөөбүз унчукпай. Баягы селкинчек дагы эле сербинет, бир гана сен башка башкага келинчек. Сен изде эскерген селкинче солуган сезимди соротуп терметет. Эки гүл ал жерде жанаша өсүшөт, түн ичи сыр айтып шыбырап күлүшөт. Гүлдөрдүн бирүсүн сен алып өзөсүн, анткени сен башка башкага бөлөсүн. Баягы селкинчек дагы эле сербинет, бир гана сен башка башкага келинчек. Өмүрдү сага арнап өткөргөн сен изде эскерген селкинчек солуган сезимди соротуп терметет. We'll be right back.
баяғы сен кинче, дәрелі сәркіні, бір ғанна сен башқа, башқаға келіншек. Өмірді сағарлап өткөргөн сен исе, ескірген сәлкінше. Солуға сесімді сорытып термете, баяғы сен кинчек, дәрелі сәркіні, бір ғана сен башқа, башқаға келіншек. Өмірді сағарнап өткөргөн сен исте, ескірген сәлкінчек. Солуған сесімді сорытып термете.